Асман менен жериңдин терезесинен өткөндөй, айың менен күнүңдүн терезесинен өткөндөй, аялыңда булуттун алкымынан өткөнсүң, кыймылдаса кара жер калың. Ассалому алейкум. Мен Сайфидин уулу Руслан. Бүгүн 3 сентябрь 2021 жыл. Кут Курулуш компаниясынан инилерим иштейт эле, жакын инилерим, жээндерим иштейт эле, жезделерим, абжелерим. Кут Курулуш компаниясына рахмат, баарынан Чоңорт байкеге. Ушул үйдө отурсам эле звонок кылышты, белек бар, биздин офиске келиң деп. Мен ойлодум, белек, белек, белек деп эле, коляска деп ойлодум мен өзүмө, чындап коляска деп ойлодум. Анан келсем, эки комната үй дейт. 65 метр квадрат. Рахмат баардыгына. Алла ыраазы болсун, а. Ооба. Күтпөдүк эле. Рахмат чоң, ушу сиздер бар экенсиздер, биз дагы барбыз деп коеюн. Эч күтпөдүк эле, бирок чындыгында түшүбүзгө да кирген эмес өзүчү. Чоң белек да. Чоң белек, ооба. Ишиңиздерге ийгилик, Аллах ыраазы болсун. Ар дайым Аллахым колдоп жүрсүн, рахмат чоң. Ошо, Русланка, алган үйүңүз кут болсун. Рахмат. Жакшы күндөргө насип этсин. Куттуу болсун дейт үйүңүз. Ушинтип жеңемдер менен, бала чакаңыздар менен ошол үйдө өнүгүп, өсүп, дагы көбөйүшүп жүрө бериңиздер. Ошол мен дагы айтылган тилектерге кошулам баарына. Ушул үйдө үйүңүздөр куттуу болуп, балдарыңыз жакшы ойноп күлүп, балдарыңыз менен ушул жакта өсүп өнүгө бериңиздер. Байбек, сиз да койсоңуз. Мен эмне деп элем? Үйүңүз кут болсун. Эң главный ошол. Куттайбыз. Беймарал эми свободно келип карап жүрө бересиң. Жүрөк ток болсун, көңүл ток болсун. Балдар иншалла ушул үйдө эми батырлар болуп чоңоюп өсүп чыксын. Главный ошол. Кыймылдаса кара жер калыңынан төккөндөй, төккөндөй, төккөндөй. Өтө жакшы жер экен. Буягы бар. Жолдору полный теп-тегиз. Казактагы.